Ассаламу алейкум жамаат. Мен бүгүн силерге 083 мет справканы кантип алгандын историясын айтып берейин деп чечтим. Себеби азыр лицензия алганга чуркай электер дагы деле көп болсо керек. Ошондуктан мет справканы алам дегендерге 083. Бул пайдасы тиет деп ойлойм. Себеби лицензияга чогулткан документтердин ичинен эң эле кыйыны ушул 083 да азыр. Процесс өтө эле созулуп кетиши деле мүмкүн экен меники сыяктуу. А так элдер айтышып аткан тигил бул жактардан барып там 1000 сом 1500 сомго эле бир эле жерден эле тарс ала койсо болот депчи. Бирок мен мындай как обычный жол менен алайын деп чечтим. Ошол силерге дагы көрсөткөнчөчү. А так негизи ошондой жерден барып 1000 сомго 1500 сомго бүтүрүп алсаң бунда эч кандай деле бир жаман нерсе жок да. Себеби 083 алганда общий 6 специалистке кирет экенсиң, 6 врачка. 6 тең жөн эле паспортуңду ИНН бар го паспортто, ошонун эле тияка жазганда фамилияларың чыгып калат паспортуңду карап. Анан нормально деп киргизип коет экен болду. Ошол 6 специалистке кириш үчүн 6 жерге очередке турушуң керек. Кээ биркилеринде 1 саат күтөсүң, кээ биркилерде 1,5 саат күтөсүң, кээде жарым саат күтөсүң, ушундай ар кандай. Жигиттер, парктын комиссиясын өзүңөр каалагандай кылып настройка кылып отурган парк бизге да келген. Бул эксперт парк. Бул парк 8 жылдан бери Россиянын территориясында мыйзамдуу түрдө иштеп келаткандыктан өзүнүн айдоочуларына коопсуздукту жана туруктуулукту кепилдикке берет. Парктын комиссиясын айта кеткенде эле өзүңөр тандайсыңар. 3 варианты бар. Биринчи варианты 2%, экинчи варианты ар бир заказдан 4 сомдон, үчүнчү варианты суткасына 55 сом. 55 сом төлөп коюп, каалаган количествода, каалаган суммаңарга заказ кыла берсеңер болот. Жана силер регистрация кылып, ийгиликтүү фото контролдон өткөндөн кийин силерге саламдашуу бонусу 100 сом түшөт. Эң эле жакшы жери досуңду чакыр деген программасы бар. Досуңарды чакырасыңар. Силердин атыңарды айтып регистрация болгондон кийин силерге 1000 сом түшөт. 5 досуңду чакырдың, 5000 сом иштедиң. Круглосуточная техническая поддержка жана круглосуточно акчаңарды каалаган банкка комиссиясы жок чыгарып алсаңыздар болот. Бул реклама эмес деген болсом адашып калам. Бул реклама, бирок силер эгерде кечке иштеген болсоңор, паркка 150 сом, 200 сом комиссия бересиңер. А бул жерде жакшы варианты көп иштегендерге суткасына 55 сом төлөп коесуң, калганча заказ кыла бересиң. Бул менин силерге кеңешим. 8 жылдан бери иштеп келаткан тажрыйбалуу айдоочу катары. Силердин процессиңер жеңилирээк болуш үчүн мен баарын по порядку айтып берейин анда. Баарын по порядку айтып, анан видеонун аягында силерге рекомендация да берип кетем да. Жанагы ал электер болгон болсо кантип бат бүтүргөн жөнүндө. Короче, ЦСМ номер 10го бардым эң эле биринчи күнү. Ал эң эле биринчи күнү 2 декабрь болчу. 2 декабрда чуркай баштадым. 10 ЦСМге барып, регистратурага кирдим. Регистратурага барып сурасам, ал үстүнө чык 201 кабинетке гинекологко деди. 201 кабинетке гинекологко жиберди сразу эле. Ал жака кирсем, бир кагаз жазып берди. Оплатага монча сом плюс монча сом, монча сом плюс монча сом деп аягында ал 635 сом болду. Аны алып алып, ошол кагазды алып алып, то есть уролог жазып берген кагазды алып кассага бардым. Ошол кассадан 635 сом төлөдүм. Ал жактан QR код менен либо наличка төлөсө болот экен. Ошол 635 сом бардык врачтардын акчасы экен да, мындайча айтканда. Сен 6 жерге 6 врачка кирсең, ошонун акчасы экен, 635 сом чыгат экен. Анан ошол төлөп бүткөндөн кийин акчасын QR код аркылуу печать коюп берди, жанагы уролог жазып берген кагазга печать коюп берди, төлөндү деп. Андан кийин 113 кабинетке окулистке кирдим. Бул жакта ошо единственный текшериле турган нерсе рентген менен эле окулист экен да. Кирет экенсиң, кирип ушул кабинеттин эле бир бурчуна ошондой отурат экенсиң, ал окулист тиякта турат. Жана тамгалар бар го, чоң кичинекей, ошолордон кичинекейирээктеринен бир катардагыларды 3-4 тамганы сурады эле, айтып бердим. Жакшы, очки не носит деп, короче. Тияка жазды, очки не носит деп. А так мен могу очкини кийип баргам да, сен очки тагасыңбы деди эле. Жок, бул жөн эле мындай эле деп койдум да. 0,25, а так зрение нормальный деп койдум. Критичный эч нерсе жок деп. Анан окулисттен чыгып алып, невропатологко кирдим. 212 кабинет дейт, ошол жака кирдим. Ал жактан чыгып ГСВга келдим. Группа семейных врачей. То есть ЦСМден чыгып ГСВга келдим. ГСВ группа семейных врачей. Ошол чоң поликлиникадан биздин райондан ГСВга келдим кичинекей. Флюорографияга направление алганы бардым да, ошол жака. Себеби направленияны ошол жака барып өзүңдүн ГСВңдан аласың деди.
Анан направление жаздырдым, тияка барып медсестрага направление жаздырсам, анан направление кагаз жазып берди, анан ошону алып кассага бар деди. Кассага бардым, кассага дагы 290 сом төлөйсүң дейт. 291 сом, 2 сом ушундай чыккан. Анан 300 сом берип, короче, без сдачи деп койдум. Анан рентген, бул районго кирген рентгени, бул районго караштуу ошол Нижний Аларчан рентгени жанагыда экен. Кирпичныйга барат экенсиң. Ал жак бирок 8ден, эртең мененки 8ден түшкү 1ге чейин эле иштейт экен. Ошондуктан кийинки күнгө калды. Короче, 2 декабрда баштадым, ошентип ал 8ден 1ге чейин эле иштейт экен эле. Ошентип кийинки күнгө калды. Себеби ошол барып мен направление жаздырып алганда, тигичи поликлиникадан биздин ГСВга барып, анан рентгенге жана жаздырган убакта направление саат 4 болчу. Анан айтышкан мага еще терапевтке келгенде, терапевтке флюорографиясы жок кирсе болбойт экен. То есть силер ошол барганда меникиндей шагтар менен баштайсыңар да. 6 специалистке келесиң, 6 специалистти порядок ар кандай кылып өзүңөр чечет экенсиңер да. Ар бирөөсү өзүнүн жанагылардын галочкаларын коюп коет экен ошо компьютерданчы. Ошондо силер жанагы адашып кирип албагыла. Терапевтке, именно терапевтке киргенде сөзсүз рентгендин жыйынтыгы болуш керек экен, жанагы заключение кагазы. Ошондуктан башкаларга кирсеңер сразу кире бергиле, бирок терапевтке именно сөзсүз жанагы менен кириш керек экен. Рентгендин результаты менен. Жана кагаз, рентгенге түшкөндө кагаз чыгарып берет заключениясын. Ошол кагаз менен кириш керек. Анан 3 число болду ошентип. 3 число кайра келдим кийинки күн. Эртең менен 9:30га флюорографияга бардым рентгенге. ЦСМ номер 10 кирпичныйдагы. 1 сааттай очередке туруп, анан түшүп чыктым. Комптон снимокты сүрөткө тартып алдым, себеби заключение эртеси чыгат экен. Өзү рентгенологдор айтты да, сен азыр, например, ушуну сүрөткө тартып ал, анан тиги поликлиникага силчо бара берсең болот деди. Анан ошол жактан врачтар сураган болсо, флюорографияны ошол сүрөттө көрсөтөсүң деди. Мен тигини комптон менен сүрөткө тартып алдым да, монтип телефонгочу. Макул деп анан кеттим. Андан чыгып, ошол кирпичныйдан чыгып, жанагы рентгенге түшүп, анан сүрөткө тартып алып, кайра ГСВга келдим, Нижний Аларчан. Ал жака келип, нарколог и психиатрга кирдим. Ошол нарколог менен психиатрдын жанагысын базага бир эле кабинеттен киргизет экен. Ошол жака дагы бир жарым сааттай очередь күтүп отуруп, анан кирдим. А так мен киргенге чейин бир эже отурган, ал эже почти 40 мүнөттөн бери отурам деген. Общий ал эже 1 саат күтүп отурду, тигил ичиндеги чыкканга чейин. Ал ичиндеги кирип кеткен эмнеге анчалык кеч чыкты десем, жанагы дейт. Биздин сайт, короче, гнать этет, бизде акнет подключать этип берип койгон, ал интернет вообще конченый, короче, иштебейт. Загрузка болуп тура берет ошондой дейт. Медсестрачы. Ошондуктан жанагы кылып коюш керек экен да, ошол поликлиникаларга да нормальный интернет коюп бериш керек да, нормальный иштегенчи. Тиги сайттан келип баягы льгота менен дары алгандар ошол кабинеттерден жаздырып алат экен да. Жаздырып алганда тигилер ар бир дарыны, льгота менен жазылган дарыны пробивать этип, ошол жака ар бир дарыны издеп табып, пробивать этип, анан ошол адамга кагаз бирдемке берет экен, ошону алып алып, анан аптекага барса, гос аптекаларга, анан льгота менен берет экен да. Анда киргизиш өзүнчө геморрой экен. Алардын интернети тем более геморрой, короче, ошондой экен интернет. Бирок мен жарым саат эле очередь күтүп туруп, анан ошол жака кирдим. Анан ал жака кирип, ошол базага киргиздирип койгондон кийин нарколог менен психиатрдын жанагысын базага киргизишти. Ал жактан чыгып терапевтке келдим. 10 поликлиникага, Көз заводко. Терапевт базага киргизип берди бирдемкени, короче, чукуп компту бирдемке кылып аткан. Андан чыктым. Чыгып главврачка кирип, түндүк окончательно киргиздирип коеюн деп акыркы этапка кирдим, ошондо главврачка наконец-то деп. Экинчи күнү бүтүп калат экен деп. Бат бүтүм экинчи күнү эле бүтүп кетти, жакшы качабы деп кирсем, ал флюранын заключениясын алып келмейинче болбойт деп тырышып туруп алды. Бирок тиги рентгенологдор айткандай эле сүрөтүн көрсөттүм, мына сүрөткө тартып алгам десем, жок, сүрөт болбойт, именно заключениясы эртең чыкса ошону менен кел деп туруп алды. Анан макул деп кеттим, анан али жок. Ошентип кеттим кайра, эртеси күнү флюорографиянын результаты чыкса, заключениясы ошону алып кайра барам деп. Анан ушинтип 4 декабрь флюорографиянын результатын алып барсам, жанагы главврачка кайра Көз заводко. Ошол күндөрү чуркап жүргөн күндөрү велик менен же пешком чуркап жүрдүм да, ошол 3 поликлиниканын арасынан, короче.
тияктан тияка, тияктан бияка болуп велик менен жүрдүм 1-2 күн. Анан анча күндөр иш алып пешком да жүрүп аттым. Флюорографиянын, результатын алып барсам, ал макрота тапшыр деп баштады анан концертин. Макул деп, анысы да макул болдум. Анан нерв болуп, кеттим. Анан ал ошол глав врач айткан, макротаны өзүңдүн жанагыңа барып тапшырасың деп, өзүңдүн ГСВңа деп. Анан кайра мен өзүмдүн ГСВма бардым, Нижний Алатчанын. Ал жака барсам, макротаны эртең саат 7-де келип таң атпай тапшырасың деди. Анан бул жактагы медсестрага айтып коебуз, ошо эртең менен саат 7-де келип ошол тапшыра бер дейт. Анан макул деп кеттим. Ошентип 5-декабрь болду эртең менен. Эртең менен саат 7-де барып, какырып түкүрүп, 2 пластиковый идишке макрота тапшырдым. Прям жөтөлүп, мындай өпкөңдөн чыгарып, жанагы кылып тапшырасың да ананчы. Макротаны кылып тапшырганда именно макрота чыгыш керек, түкүрүк кичинекей эмес. Анан макротаны тапшырып бүткөндөн кийин тиги эже айтты, медсестра, кечинде результаты чыгат деп. Кечинде результаты чыгат, анан сайттан карап, мага кечинде чалсаң, мен сага сайттан карап результатын айтып коем деди. Кечинде чалсам баары жакшы, таза чыкты деди. Ошентип пятница кеч болду. Ошентип кайра понедельник күнгө калдык. Суббота, воскресенье иштебейт тиякта поликлиника. 08-12 ошентип понедельник болду. Понедельник кайра анализдин жыйынтык кагазын ГСВдан алып, ЦСМге бардым, тиги кожзаводко. Глав врачка кирдим, ал урологко жиберди, рентген базага киргизип берсин деп. Анан урологко бардым, рентгендин жыйынтыгын киргизип берди. Билбейм, рентгендин жыйынтыгын эмнеге уролог киргизди, бирок ошондой экен. Анан кайра глав врачка келсем, түндүккө киргизип берди, наконец-то. Бир жумада. Бирок чыгып баратып дейт. Бирок ошол глав врачка негизи акыркы эле жолу, акыркысы ошону кылса да, заключительный. Наконец-то киргизип бүттүм деп ошентип сүйүнсөм, глав врач чыгып баратып, сөзсүз регистратура жактагы кабинетке кир, ошол жакта медсестраларга давленияларыңды текшертип, алар дагы түндүккө киргизип коюшсун дейт. Макул деп чыгып баратып, анан ошол кабинетке кирдим, айткан кабинетине кирсем, жөн эле паспортный данныйларымды жазып алды, бир журналга окшогон нерсесине. Анан түндүккө анан киргизип коем дейт. Себеби азыр интернет слабый иштеп атат дейт, алар делечи. Анан мен айттым, сөзсүз эжеке, унутпай киргизип коюңуз. Мен бир жумадан бери чуркап жүрөм. Бүгүн акыркы күн, бир жуманын ичинде, баштаган күнүмдөн баштап бир жуманын ичинде жетишпей калган болсоң, ошол убакта чуркаган, жана кылган эмгегиң, катуу подход кетет экен. Текке кетет экен, сөзсүз унутпай киргизип коюңуз. 083-кө, бара электе, вообще бара электе. Биринчи рентгенге түшүп эле, любой жерден. Кааласаңар өзүңөрдүн местный поликлиникадан направление жаздырып алып, гос ошондой рентгенге түшкүлө, мага окшоп. Именно 083-кө чуркай электе. А так чуркай баштагандан кийин бир жуманын ичинде бүт процесстердин баарын өтүп бүтүшүң керек экен да. Бүтпөй калган болсоң, кайра башынан баштап калышың мүмкүн экен. Ошондуктан эң эле биринчи рентгенге түшүп, частныйдан болобу же ошол гостон болобу направление жаздыртып, рентген жыйынтыгын алып келип туруп, анан чуркай баштасаңар, ошондо аябай батып кетет экен да. Мисалы үчүн силерде уже рентген бар, келип туруп эле даже аябай бат болуп кеткен болсо, очередь особо жок болуп, бир күндө деле бүтүрүп кетсеңер болот экен. А так в среднем 2 күн чуркайсыңар да. Ошол мен айткан советтерди колдонуп, бир күндүн ичинде, максимум 2 күндүн ичинде 083 справканы алып алууга. Барыңарга ийгилик.